Кыргыз эли көчмөн эл катары жаратылыш менен коюндаш бирге жашап келишкен. Алар өздөрүн жаратылышка эч убакта кожоюн эмес, тескерисинче улуу жараткандын жаратылышынын коюнунда жашаган бир мүчөсү катары караган. Салттуу мал өстүрүү тажрыйбасынын артыкчылыгы анын жаратылыштын ар кандай шарттары менен толук шайкеш келүүсүндө экендиги талашсыз. Мал өстүрүүдө ата бабаларыбыз ар бир аймактын айырмачылыктарын, аба ырайынын алмашуусун, ошол аймакта өскөн өсүмдүктөрдүн түрлөрүн жана өзгөчөлүктөрүн, мөңгү жана агын суулардын жайгашуусун, жапайы айбанаттардын жашоо шарттарын толугу менен эске алып, аларга өтө аяр мамиле жасап келишкен. Илгертеден ата бабаларыбыз жайында мал чөптүн гүлүн оттоп эттенет, ар кандай дарттардан арылат, ал эми күзүндө чөптүн жетилген уругу менен тойттанган мал эти толуп, күчүнө кирип, куутка толук даяр болот дегендери бекенен эместир. Себеби бул мал октябрь-декабрь айларына туура келип, бул айларда кууттан чыккан койлор март-май айларында төл беришкен. Жаздын бул айларында күн жылып, чөп чыгып, мал жакшы тоюнуп, сүтүнүн сапаты жогорулап, төлдүн тез телчигишине жана жакшы жетилишине толук шарттар түзүлүп калат. Жайыттарыбызды ар түрдүү мал жеген баталдардан, жанагы ар түрдүү курайлардан арылтуу максаттардан эл менен иш жүргүзүшүбүз керек да. Кээ бир чет мамлекеттерде ушунчалык мындай бир жол коюлуп калган да. Мисалы үчүн ар бир ошол жараан эгерде ошол жайытка, ошол жайлоого барса, жок дегенде мынча ыштык ошол мал жебеген курайларды жок кылуу деген элдик бир ураган катары жок болгон берүү да, баратып ошол мал эмне албаган тикенектерди, эмнелерди оонуштуп, бул 15 түптүү жок кылып кетет деген чакырык катары эмне кылган жерлер да бар да. Биз дагы бара бара ошого барышыбыз керек да. Мынакей ошол илгертен эле ошо биздин ата бабалар мал жебегенден кыйып жок кылышып келген. Анан жана такырланып кетип аткан жерде башка жактан мына чөп бышканда эмне куржунуна эмне кылып барып ошол жерди мындай уруп чөптүн үрөөн сепкен деген ошондой тарыхый эмнелер бар да. Бизде дагы ошол колго алышыбыз керек да. Вот жайыт комитетинин бирден бир милдеттери дагы ошол да. Ошо жайыттарыбыздын такырланып бараткан жерине балким эмне кылып туруп ошо үрөөн үрөөн сеп байытуу да, байытуу. Азыр бүгүнкү күндө ошол үрөөндөрдү эмне кылган өндүргөн дагы бир чарбаларды түзүү боюнча дагы ушул долбоорун алганда дагы ушул иш жүргүзүлүп атат да. Бул дагы ушул биздин жайыттарыбыздын абалын жакшыртууга бир жакшы өбөлгөтсөт, жакшы бир жардам берет деген үмүттөр бар да. Жайлоонун чөйү жагымдуу жана сиңимдүү болгондуктан мал тез эттенип, организми чың болот. Жайлоодо негизинен бетеге, шыбак, доң сырты, тулаң жана башка ар түрдүү чөптөр өсөт. Алардын курамында 8-10% протеин кармалат. Кыргызстандын жайлоолору деңиз деңгээлинен 2500-3000 бийиктикте орун алган. Мисалы Ак Сай, арпа, кара төр, көлтөр, ашуу төр жана башка. Бийик тоо арасы төр, ат жайлоо делет. Жайлоолордун чөбүнүн түшүмдүүлүгү бирдей эмес. Мисалы ат жайлоолордо гектарынан 1.1 центнерден 14.9 центнерге чейин. Бөксө тоолу жайлоодон 5.3 18.3 центнерден чөп алынат. Жайлоо чөбү өсүп, сабак байлардын астында малга жегиликтүү, гүлдөп баш алганда күчтүү келет. Бөксө жайлоолордогу 1 центнер кургак чөптө 45-80 тоюит бирдиги 7-10 килограммдык сиңимдүү белок болот. Жайлоо чөбүндө йод аз. Жайлоо ар кандай бийиктикте болгондуктан бийик тоолу жайлоого кой, бөксө тоолорго уй менен жылкы жаюу сунуш кылынат. Тоюттуу жерлердин баарын көбөйүп басып келатат, эми муну ар кандай түрлөрү болуп атат. Жана уландыруу жолунун кылчы болсо мунун астына ташка сиңет дагы барып арыкка куят. Ал балыктын баары экология деп коет, ага жол бербейт. Айдап же болбосо роторный косилка менен чаап муну жоготчу болсо эмки жылы кайра чыга берет экен. Анан огромный затрата да. Бул түштү чапса да болот, а капталдар чабылбайт да, трактор бара албайт аяка. Жайыттар мал жайууга пайдаланылуучу оттуу жерлер. Жайыттар табигый жана эгилме болуп бөлүнүшөт. Кыргыз Республикасында табигый жайыттар тоолуу, адырлуу, талаалуу жана жарым чөлдүү жерлерде болгондуктан климаттык шарттары ар башка. Натыйжада чөбүнүн кунардуулугу түрдүүчө болот. Жайытта негизинен көп жылдык чөптөр, бадалдар өсөт. Эгилме жайытта көп жылдык жана бир жылдык чанактуу, дан уруктуу өсүмдүктөрдүн аралашмасы эгилет. Жайыт көк тоюттун негизги булагы. Мал жайытта 150-170 күнгө чейин, айрым учурларда жыл бою асыралат. Суусаныда өткөндө жылдан жылга бизде жанагы бир
жанагы бадалдар алтыгана деп коюсу да караган паспоратта ушул дагын коомду бир түшөткөн маселелердин бири да. Бул маселе боюнча акыркы жылдарда ушул биздин экологдор ушул жана алтыгананы бул кызыл китепте муну кыйганга болбойт, эгер кыйган эмне учурлар болуп калса айып салышып ошондой болуп биздин ошол мыйзам чегинде чабандарыбыз ушул нерсеге эмне албастан тоонун башына чейин газ баллон көтөрүп барып же тезек жагып жанагы эмнени кыйбай калган да. Ошонун негизинде аны жылдан жылга биздин ошо укмуштуулардын эмнелерин байкоосу боюнча жылдан жыл көбөйүп баратат. Бул боюнча азыр биз иш жүргүзүп ошол жайттарыбызды аянттын улам азайып баратат да. Ооба, ошол боюнча иш жүргүзүп азыр окумуштуулар менен бирге бир программа иштеп чыктык. Ошол жайыттардын эми конечно жанагы мындай каптал жердегилерди кыйбашыбыз керек, себеби ал сел жүрүп жанагы көчкү жүргөнгө эмне болот. Бирок тегиз жердеги эмнелерди жок кылуу боюнча ошол экологдор менен азыр уруксат кагаздарын эмне кылып эксперттик иштер жүргүзүп атабыз. Жайыттын кунардуулугун көтөрүү максатында атайын иш чаралар жүргүзүлөт. Мисалы, которуштуруп пайдалануу, семирткич чачуу, суугаруу, чөп себүү, тосмолорду куруу жана башкалар. Эгилме жайыт кунардуу келип, экономикалык жактан көп пайда берет. Мисалы, эгилме маданий жайытка өзгөчө саан уйларды эрте жаздан кеч күзгө чейин жайса болот. Эгилме жайыт жылына 500-600 центнерге чейин түшүм берет.